Жаз келип атат, айрыкча биздин эркектер, башкалар деле шорты кийип алып, тизесин жапса жогору жагы, жогору жапса ылдый жагы ачылат. Кээде кыскараак футболка кийип алып, саждага, башкага барганда желкеси ачылып калат. Мына ошолор жакшы эмес. Мечитке келип атканда сиз жакшыраак формаңызды, кийимиңизди кийип алып келишиңиз керек экен. Мына ошол мечиттин адептеринен оозду тазалап, бутту тазалап, пайпактын жакшысын кийип, анан жанакы ат караган, мал караган кийимдерди чечип коюп, жакшы кийим менен. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Хузу зинатакум инда кулли масжид», дайым мечитке барганыңарда жарашыктуу, тыкан, жакшы кийимиңерди кийгиле дейт. Адатта биз университетке, башкага, ишке жөнөгөндө, тойго жөнөгөндө костюм шымдарды кийебиз. Мына ошол Аллах Таала кереметтүү Куранда тойго эмес, мына ошол таза кийимиңди, чыгыйган кийимиңди, үтүктөлгөн кийимиңди намазга кийгин деп кереметтүү Куранда буйруйт.